Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандостор! Биз бүгүн Оштон салам айтабыз, тактап айтканда, Жапалакта турабыз. Жапалактан өзүңүздөр көрүп турган бир келишкен өспүрүм Шайырбектен сатылат экен. Сиздерге маалыматын сурап, жеткирип өткөнү келип калдык. Сиздерден лайк болсун, бизден жаңы чыгарылыштар, мына байкаңыздар, өзгөчөсү, өзгөчө түстөгүсү чыгат экен. Жоон жолпу келген кандай өспүрүм болду, маалыматына сиздер менен чогуу күбө болсок. Сиздерден лайк болсун, бизден жаңы чыгарылыштар. Мына мүчөлөрүн байкаңыздар. Шайырбек, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Келиң, Расул. Келдик. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Өзүңүз. Чекчейген өспүрүм чыгат экен, узун келишкен го. Өспүрүм деп калдык эми, мунун жашы кандай болду? Жашы жазга 3 жаш, ака. Жазга бышты чыкма? Бышты чыкма жазга. Азообу? Кичине мини үйрөтүп койдук. Кичине кичинеби? Кичине Россиядан келди, ака. Россиядан келдиби? Туяктары таза а? Таза, бар жок. Узундугунда сөз жок экен. Секин бастырсаң, мына чаткаяктарын тартайлы. Түсү бул өзгөчө го. Түсү золотой, ака. Золотой, мынандай көрүп турасыздар, туугандар. Ушундай токтотчу, мүчөлөрүнү, кабактарыны, сорлорун тартып алайлы. Көңүлүңүздөргө туура келсе, байланышасыздар. Бою канча чыгат? Россиянын кайсы жеринен келди, породасы кандай деп келди? Келди, ака. Каерден? Красноярский крайдан. Красноярский крайдан келди. Мынакей, көрүп турасыздар, туугандар, кабактарын, көкүрөктөрүн байкаңыздар. Бою точно өлчөнгөнбү? Бой 1.65 плюс. 65, 65 эле деп коелу. Ака. Кел, тартып ала бер. Жебич кандай экен? Жебич комбайн, ака. Бул жетеке жаңы түштү ошондо? Эми түштү, Канча эми болду келгенине? Келгенине канча болуп Бир ай калды? болуп калды, ака. Бир ай болуп калды. Эми жетеке салып, эми үйрөттү атабыз. Эми тандалып келсе керек ошончо жерден. Ооба, таңдап алып келдик өзүбүз. Мына узундугун көрүңүздөр. Кличкасы кандай деп коюлду эми буга? Золотой деп коелу, ака. Золотой деп коюлду. Дагы жылтырайт бул семесе. Азыр этин таштаптыр да. Этин таштап, эми болуп атат. Жаңы үйрөтүлүп атат, буюрса. Үйрөтүп атабыз. Мына көрүңүздөр. Секин эми бастырып койчу, мындай чаткаяктарыны, көкүрөктөрүнү, мына байкайлы, туугандар. Биз менен бирге болуңуздар. Мына жакшы энчиге ат издегендер, золотой болуп атат. Сиздерден лайк, бизден жаңы чыгарылыштар болсун. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, кара туяк, кара жал экен жаныбар. Эми золот баасы кандай болду, баасы? Баасын 3,5га коебуз, ака. 3,5 миң доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Болот, ака. Беребиз жол жол. Номерлер канча менен эми? 58 менен. +996 558 менен. 10 10 99. 10 10 99 номери менен байланышасыздар. Золотойду колдон чыгарбаңыздар, саламатта калыңыздар, туугандар. Лайк сиздерден болсун.